Камчыбек Кыдыршаевич менен Садыр Нуркожоевич урушуп кеткен жок, ал жөн эле ушак. Эми баягы саясатта ар түрдүү нерселерди ойлоп таба беришет да. Бул баягы көрө албагандардын, баягы ичтарлардын ою деп ойлойм. Өзү Кыргызстанда 6 миллион эл, кичинекей элбиз. 100 миллион, 80 миллион, 1 миллиард мамлекеттин алдындачы кичинекей элде урушпай, талашпай эле бир команда болуп башкарып атат деп ишенем. И ошондой болот келечекте деле, себеби урушкан менен аягы жакшы бүтпөйт. Ынтымактуу эле, мурун дос болсо, азыр мамлекеттеги өлкө башчылары катары алып кетип атат деп толук ишенем да. Урушкан деген жалган болуш керекпи? Жок, экөө мен өткөн кайсы күнү барганымда эле экөө жакшынакай болуп сүйлөшүп эле отурду, мен кошо отурдум. Ал жалган. Эми бирок келечекте болушу мүмкүн, себеби эки команданын эки жагында тең адамдар бар, экөөнүн эки командада. Анан алар айтышат да, ким чечет муну деп. Ошондуктан мындай маселелер келечекте болуп калышы мүмкүн да, бирок бүгүн жок ал.